Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Мошкобар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр. Биз бул чыгарылышта бүгүн Папандабыз. Папан суу сактагычынын боюнда турабыз. Папан жергесинен жакшы саяпкер чабандестердин колунан жакшы сындуу Лайк. тайлар чыгат экен. Бизден алыстабай туруңуздар, сиздерге маалыматын жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар болсун, туугандар. Алыстабай туруңуздар, мына өспүрүмдөр чыгат экен жакшы саяпкерлердин колунан. Маалыматты эми сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар, өспүрүмдөргө лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар. Ээси менин жанымда турат, маалыматты берет, туугандар. Бизден алыстабай байкап туруңуздар, эми кандай өспүрүм экен, породалары кандай, толук токтолобуз, туугандар, маалыматыны жеткирип өтөбүз. Куштар ака, ассаламу алейкум, кандайсыз, ака? Ден соолуктар жакшыбы? Тайларды сатууга коюпсуз да? Ооба, сатууга койдум. Ошондо бул чыгарылышта канча чыгат? Эки тай чыгат. Эки тай чыгат. Биринчи номерде ушул. Биринчи номерде ушул кунан. Кунан, 2 жашар. Уже минилип, жолуна түшүп калган окшойт, а? Жолго түшүп калды, дагы тарбиялаш керек. Кичине дене мүчөлөрүн эми жакындан алып дагы көрсөтөбүз. Санжар чабандес, токтот, эми мындай буту колун тартайлычы жакындан. Тишинен бери ачып көрсөтө алабызбы кунандын? Тишинен баштайлычы, баштаганда эле. Тишинен бузуп баштаптыр да, жазга бышты. Жазга эсебине. бышты, шашар болот. Мына көкүрөктөрү, туяктары, төрт туягы тазабы? Таза төрт туяк. Уба эмелери жок, а, эч кандай ишик? Мындай дефект нерселер жок. Дефекттери жок. Бою канча чыгат эми? Боюн билбейм, ушу бир. Мойну? Бир 60ка барып. 60ка барып калабы? Каллада сөзү жок экен, бериптир. Тумшуктарын дагы көрүңүздөр, кабак кашыны. Үстүлөрү кандай, Санжар? Үстүлөр динди, базар жок. Базар жокпу, үстүнө толобу? Мына чаткаяктарын дагы көрүңүздөр өспүрүмдүн. Өспүрүм издегендер байланыша бересиздер. Мына даяр токулуу. Породасы кандай болду эми мунун? Породасы кыргыз жылкы менен аралашма да. Аралашма. Аралашма. Аргын. Аргын. Орус барбы канында? Орус. Же оруспу же башкабы? Кыскасы, бар да, кандай экенин точносун билбейм. Келген. Келген да мага. Мынакей, сыныны көрүңүздөр, жакса байланыша бересиздер. Азыр такага төртөө тең такаланыптыр, а? Төртөө тең такаланган. Эмеге, колго жооштугу кандай мындай? Өтө жоош. Корс эмеспи? Жок, өтө жоош. Энчиге? Энчиге, энчи бапта. Энчи бап. Жебичи кандай эми тайдын? Жебичи хам жакшы. Ден соолугуна жооп бересиз? Кудай кааласа. Мына көрүп турасыздар, узундугун дагы көрүңүздөр, мындай субагай экен. Секин ушундай бастырсаң чаткаяктарында. Өспүрүмдү көрүңүздөр. Жакса алып каласыздар, лайк болсун сиздерден. Баасын канча десем кунандын? Баасын жакын 3000 койдум. 3000 доллар. Түшүп берем. Кеми болот. Кем болот сөз. Кеми болот экен. Мына биринчи номердегин кунандын баасы 3000 доллар экен, туугандар. Кеми болот экен. Кызыккандар экранга номерлер жазып койдук. Номерлер менен байланыша бересиздер. Кличка коюлганбы, коюлган эмес буга? Жок. Кличка. Кличка коюлган эмес. Биринчи номердеги кунанга лайк болсун. Бизден алыстабай туруңуздар, туугандар. Айдап кетейик ошо тай жака. Эркин. Алыстабай туруңуздар. Экинчи номердеги тайда чыкты. Бул тууралуу да маалыматты жеткиребиз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Мына арка алдын көрүңүздөр. Мунун жашы кандай эми? Бул деле 2 жашар. Бул дагы кунан. Ооба. Бул азобу, эмне элекпи? Азыр келгенине бир 12 күн болду дешти кечээ. Жаңы келдиби бул? Жаңы келип, колу кончо Мында түшүп, ошо тишини көрсөтүп коелу мында. Тишин буза элек бул. Тишин буза элекпи? Ооба, мынакей тиштерин таптаза боюнча. Бир тишине эми ажырашып. Бул кечирээк окшойт да мына. Ошо кечирээк. Мунун төрт туя тазабы, мындай? Таптаза. Көкүрөктөрүн дагы көрүңүздөр. Мунун бою канча чыгат эми? Бул деле ошо бир 60ка чамалашат го дейм. Бир 60ка барып калат, а? Барат, барат. Породасычы мунун? Породасын билбейм экен, ошо. Челябинскийден келди. Челябинскийден. Мына айланчы тегеретип жоош экен а колго. Эми жеткилеп түшкөнгө булар ошо жетекке ончо неме болбой атат да, басышын билбей атат. А, Бармак жеткенге жоош. Эми жетекке түштү. Жебич түшкөндөй эми. Жебич өтө сонун. Жакшы жайбы, ден соолугу? Ден соолугу жакшы. Мынакей, чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Мына кыскача маалымат беребиз, туугандар. Жакса, байланыша бересиздер, кайсынысы жакса. Эки кунан, экинчи номердеги. Кабак кашынан өйдө тартабыз. Мына көкүрөктөрүн дагы көрүңүздөр. Төрт туягын көрсөтүп өттүк, туугандар. Мунун баасы канча эми? Бул деле 3000 доллар, жакын. Бул деле 3000 доллар, жакыны. Кем болот бирок. Кем болот сөзсүз. Кеми болот экен. Экинчи номердеги кунан ушул болду, мына. Кара кунан экен. Экинчи номерде кунан болду, туугандар. Кайсынысы жакса, байланыша бересиздер. Бизден алыстабай туруңуздар.